Тарабына өтүп алдым. Кургак жерим калган деле жок. Кыз Күйөө айылынан өткөндө жамгыр токтой баштады. Курсак ачкалап, каттамалар дүйнөсүнө бардым. Каттама жасаган кафешкалардын артына өтүп, кийимдеримди кургак кийимге алмаштырдым. Артымдагы сумкаларды арчып, кийимдерди жайып, өзүм каттама жегени кафешканын ичине кирип кеттим. Каттама, как обычно, өтө даамдуу экен. Өзүмө дагы бир штук алып алдым. Күн чыгып, Кемин шаарына бат эле кирип бардым. Кемин шаарында Ысык Көлгө бара жаткан Медет досум менен жолуктум. Бир эки сөз алмашып, кайра тарадык. Бообек айылына жеткенде жамгыр кайра жаап баштады. Аны жарым сааттай күтүп, эс алып отурдум. Токмок шаарына объездной жол менен кирип барайын деп чечтим. Мен бара турган хостел как раз ошол объездной жолго жакын экен. Саат 9дарда Токмок шаарына кирип бардым. Бул жакта эс алып, күчтү топтоп, эртеңки акыркы күнүмдү өткөрөм. Бүгүнкү өтө кызыктуу, жамгырдуу күндү көргөнүңүздөр үчүн баарыңыздарга чоң рахмат.